Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарынан бүгүн эми адаттан кичине сыртка чыгып кеттик. Бул үчүнчү тартышыбыз болуп атат, видеобуз. Ошентсе дагы азыр сиздерге биринчилерден болуп эле бат тартуулаган аракет жасайбыз, интернет аламына батыраак жүктөйбүз. Бүгүн дата 21-май 2023-жыл, апта күнгө жекшемби. Ушул жол четиндеги унааларды тартып, көрсөтүп кете беребиз. Hyundai Avanta 1, 1995, 1.6 механика, 150 000 сом. Электропакет, кондиционер, гидравлика болот. Анан дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, липучкада, протекторлору жакшы абалда экен. Мындай күн ысыкта бирок алмаштырып койсоңор жакшы өзү. Негизи кышындасы булар аябай керек болот. 125ке беребиз. Анакей, биздин каналыбыздан келсе, Машина Kg каналынан 125 000 сомго берип берем деп атат. Жакшы, ушундай сатып алгыла, бизди дагы көрүүчүлөрүбүздү кубандырып, анан өзүңөргө дагы туура келе турган баада кылып сатып алыңыздар демекчибиз. ЗАЗ болбосо Шевроле Ланос деп деле кое беребиз. Экинчи кузовдо, 2008, Украинанын сборкасы, 1.3 механика, 200 000 сом. Мына жазылып турат. Комплектациясына кайрылсак, жөнөкөй эле экен, жөнөкөй. Ланос бир кузовунда экен. Так, могу Hyundai Avante 3, 2001, 1.5, коробка автомат, 330 000 сом. 552 14 41 87 номеринде. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, төрт айнектен электро көтөрүштүү, электро күзгүлөр, чыканак тирегич бар, бир зоналуу климат. Так, Матиз эки, Матиздерди тарттык, Матиз менен Портерлерди тарттык. Азыр эле көрүп алсаңыздар болот, биздин YouTube баракчабызга кирип, Машина Kg каналын видео деген пункту басып туруп эле бүгүнкү датадан көрүп алсаңыздар болот. Так, бул 200 000 сом экен. Дагы бир Матиз эки, Корея, 310 000 сом, 2004, коробка автомат. Алейкум ассалам, кандайсыз, аке? Жакшысызбы? Кудайга шүгүр, жакшы, өзүңүз? Жүрөбүз. Машинаңызды саттыңызбы? Жакшы. Болуптур, эмчисин да тартып коебуз, а? ВАЗ 2107. Могул жакта иштери бар экен. 2001, 80 000 сом, бирок баасы 80 000 деп жазылып турат. Машина Kg каналы. Колго терин айтып коер эле. Дыйкан эле окшойсуң, а? 70, 75. 70 000ге берип берет экенсиң, а? Жакшы. 70 000 сомго берип берем дейт. Могул жерде Гольф 3 турат. Volkswagen Golf 3, 1993, 1.6 вариант бар деп койгон. Вариант бар дегенин ордуна баасын жазып койсо сонун болмок эле өзү. Кимге кызык болсо, телефон чалып аласыздар деп ойлоймун. Так. Ланос 1, Корея, 1997, 1.5, 150 000 сом, механика. Корея болсо ошол, гидравлика, кондиционер, электропакет болот. Унаалар көп, толтура эле турат. Тикону көрсөтөйүн. 1996. Мына ушундай алып туруп, баасын жазып койсо, биз деле тартып кете беребиз өзүчү. 90 000 сом, ээси деле, өзү деле отурат. Hyundai Getz рестайлинг, туманниктер бар, алмашуу жолу бар деп дагы жазылып турат. 2005, 1.5, 420 000 сом, коробка механика. 703 15 19 82 номеринде ээси. Комплектациясындай карап, жакшы эле окшойт. Мына төрт айнектен электро көтөрүш, электро күзгүлөр, подогрев барбы? Бар. Подогрев сидений бар экен. Мына кожа тигилип турат рулю, кондиционер бар. В принципе, жакшы эле болду. Жакшы, кудайга шүгүр. Тикток жок. Айтпакчы, Тиктокко дагы активдүү катышып туруңуздар. Өткөн аптада түз эфир жасаган элек. Ошондой колдоп кубаттап турсаңыздар, дагы да Тиктокто жасай бермекчибиз. Ошондой комментарий жазып коюңуздар. Түз эфир Тиктокто жасайлы, көпчүлүгүңүздөр сурансаңыздар, жазсаңыздар, тартабыз. Nexia 1.2 дегеним, комплектациясын айта кетейин. Жөнөкөй экен, а? Баасы 230 000 сом. Анан Тиктокто машина KGZ деген, KGZ деген жазуусуна көңүл буруңуздар, себеби биздин каналыбыздын дагы атыбыздан баягы, кандай деп коеюн, баягы пиявка жармашып алып туруп кан сороп тургандар бар го, ошолор отуруп алып биздин атыбыздан да чыгарып атат. Биздин подписчигибиз каналыбызда азыр 12 000, 13 000 болуп калды. Ошого көңүл буруп коюңуздар. Анан ошо машина KG Z деген дагы, ошого да көңүл буруңуздар. Калган башка жерден чыкса, аталышта чыкса, аларга жалоба жөнөтүңүздөр. Мындай дизлайк басыңыздар. Алар себеби дегенде биздин даяр видеобузга конуп алып, эфирге киргизип атышат да. Audi 100, 1987 жылы чыгарылган, 150 000 сом. Ээсинин байланыш номерин да айтайын: 32 706 76 01 82. Ушундай. Мына ысык суук деп карабай, канча жылдан бери мээнет кылып атабыз биз дагычы. А кээ бирки болсо ушундай бети жок адамдар үйдө отуруп алып, даяр эле биздин видеобузду алып, ушундай кылып аткандар болот экен. Nexia 1, 2005, 1.6, 180 000 сом. Ушундай жакшы түшүп беребиз дейт. Так, 07 ВАЗ 2107. Көрүнүшү бирок жакшы эле, мындай жууп коюш эле керек экен. 2010, 230 000 сом, 1.6. Honda оң руль, Civic экен, 2000 жылы чыгарылган, 1.5, 250 000 сом. City деп турат. Заводской кара кожа, коробка автомат. 250 000 сом, көрүңүздөр. Россиян темир номеринде экен бирок. Так. Opel Vectra. 1993, 120 000 сом. Алмашуу жолу бар. Жолдун аркы тарабына да өтөлү эми. Так. Так, бул жакта Сузуки. Сузуки эмне болуп калат эле? Игнис ба? А, жакшы. Сузуки Игнис. 2001, 1.3 механика. Мындай чаккан кроссовер өзү бул. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Корректировка фар, электрокүзгүлөр, туманниктер. Баасын канча дедиңиз? 250 миң сом. Сузуки Игнис. Так. Бул жакта Старекс'ин баасы жазылып турат, көрсөтөйүн. Мындай Starex 1998, 300 миң сом. 300 миң сом. 07 инжектор 2010, 1.6, 110 миң сом. 220 68 60 65. Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. Аванта 1 дагы. 1996 механика, 1.5, 150 миң сом. Opel Vectra. Vectra 1994, 1.8, 120 миң сом. 220 68 60 65, акыркысы 65ке. Бул жерде мо Тикону да суранып атат. Автомат. Коробка автомат. 1997, 80 миң сом. 220 68 60 65 номеринде. Бул Матиз дагы ушул адамга караштуу экен. 2006, 130 миң сом. Бул Өзбекстан. Телефон номери ошондой эле. Азыр комплектациясын айта кетемин. Жөнөкөй экен комплектация, бирок туманиктер бар. Жигули. Бул дагы ВАЗ 2106, 1989, 1.6, 80 миң сом. Колго тээрилерин айтып коелу бардыгын теңчи. Мунунукун 60 миң. 60 миң. Матиз 115 миң. 115 миң. Тико. Тико, Тико, кызыктырып турган. Кызыл бу 65 миң. 65 миң мына. Эме Вектра? Вектра 110 миң. 110 миң. Мынакей, көрдүңүзбү? Тоготор жерин дагы сурап айтып койдук. Келип эле сразу акчасын төлөп алып кете бере тургандай кылып. Болуптур, жакшы сатып алдым. Болду, болду, болду. Кийинкисине тартып койду. Азыр катарбай да кетир. Тартып койдук аны. Так, азыр мол жерде Mercedes-Benz E-класс 210 кузов тез арада сатылат экен. Баасы канча болду? 350 миң. 1998, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Мынакей, бул видеобузду да жыйынтыктай беребиз. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Алгачкы сааттарда көрүп атсаңыздар, биз унаа базарында болобуз. Сиздер да ушинтип унааңыздарды биздин канал аркылуу сатсаңыздар бар болот. Ушул сатуучулар бар болсо, биздин каналыбызды көрүп атса, кызматыбыздан пайдаланыңыздар демекчибиз.